кадр артында жайгашкан биздин оператор, опер жигиттерибиздин бири. Албетте, ашпозчу, чеер, деги эле аябай өнөрлүү инсан. Тамаша, режиссер эле дейин э, келип алгандан кийин кабыл болуп турат. Опер режиссер биздин агайыбыз Ирхам Ибрагимов агай бүгүн конокто. Саламатсызбы? Жакшы келип алдыңызбы? Аман эсенсизби? Тынсызбы? Кош келиптирсиз. Майрамыбыз менен. Рахмат силерди дагы. Бүгүн биздин кесиптик майрамыбызга байланыштуу сиздерди арткы камеранын арт жагынан берки жагына алып келгенге аракет кылдык. Анан ушул жерден бир суроо бере кетейин. Камеранын артында турганда кандай сезим болчу эле жана азыр алдына өткөндө кандай сезим болот? Азыр мен өтө эмне болуп атам? Аркада турган жакшы экен дейм. Азыр өт, тартып турайынчы дейбиз. Кандай көрүнүш тапкан? Келиңиз, төрүбүздөн жай алыңыз. Анда биздин алгачкы суроолорубуздан өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз, бул жерде кандай жумуш кыласыз? Мен Интымак телерадио компаниясында оператор, монтажер, почти баардык техникалык иштерди жасасам болот. Канча жылдан бери бул жакын эле алек болуп келесиз? Мен 2004 жылдан бери иштейм, бирок Интымак жаңы ачылганда уже 5 жыл болду иштегенимге. Yeah? Шөйлө алектенип иштеп атам. Операторчулук, монтажёрдук кесиптин оор жактарын айтып кетсеңиз. Бар жумушта өзүнө оор немелери бар. Ошого жараша эле ишим бар. Оор. Энди кимге караганда ошондой эле. Анан ошол учурда мисалы үчүн эфирди, түз эфирди алып барып атканда же болсо түз эфирди чагылдырып атканда бүгүнкүгө окшоп, мисалы үчүн ар кандай окуялар болсо керек э, анан ошол учурда эгерде журналист туура эмес текстти адашып окуп ала турган болсо, бул жактан кандай кылып эфирди токтотосуздар же үзүп туруп эле жардамга берип коесуздар же ага атайын өзүңүздөрдүн сүйлөшкөн белгиңиздер барбы? Эми бул жерде биз адашып деген балдар кызларды алмайбыз. Биринчиден, экинчиден өтө тайланышады булар. Бу өтө рискованный иш. Чыккандан кийин обязательно сөзсүз так сүйлөп ушундай чыгыш керек. Бул жерде адашмакчылык кетмейди. Азыр бизде деген кыскача бир видео бар экен да, сиздин архивден таап алдык деңиз. Алгачкы сиз айтып жатасыз 2012 жылы Интымак телерадио компаниясы ачылган. Анда алгачкыдан болуп радио ачылганда сиз бул жерде иштеген экенсиз да? Бул жерде иштегенде бир көп ишлер болгон. Биринчи ачылганда 2012 жылы жаңылыктар программасы ачылганда, ошондо ачылганда оператор монтажер болуп биринчи мен келдим буякачы ишке. Келгенимде Дарынбек менен өзбекче бир кыргызча жаңылыктар алып барыш керек. Ошондо бир оператор өзүм болдум. Асанбек менен Дарын болду экөө. Асанбек менен бир жерге съемкага бардык, мигранттар жөнүндө. Барып Кореяга мигранттар кетип атат экен. Биз ошо жөнүндө сюжет жасашыбыз керек эле. Анан мен күтүп турдук директор бошошуна, бизге сүйлөп интервью бериш керек эле. Карап турсам, Асан айттыки, Илхам аке деди, стендап жасайм деди. Дедим, майлы макул дедим, камераны түздөдүм. Анан шартта микрофонду алып да корейский акцент менен бирдеке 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 деди да, Асанбек Коркузуев, Илхам Ибрагимов, Интымак деп койду да, күлөрүп ошол жерде бир саат күлдүк. Ошол видеону биз архивден таап алганбыз да. Ошол жерде бар. Көрүп турганда кайра улап кетсек, өз маегибизде. Абуджи Жигобун Мошника, Джонан Абуджи Жигобун Эйсаймида, Асанбек Коркузуев, Илхам Ибрагимов, Интымак. Мен Асан акенин мындай кылыктары менен. Азыр жүдө кызык иш болгон. Бул хали эми архивде бар эле, мен аны таң калып атам. Асан аке чынында эле корей тилинде сүйлөйбү же азыр? Жок, азыр мен дагы түшүнбөйм, корейстер түшүнбөсө керек утулда. Асан аке азыр карылып кетип келет. Анан эфирден сырткары чыкканда түшүндүрүп коюңчу э, кандай мааниде сүйлөдүңүз э? Өз мааниси. Анан ошол менен бирге эле биздин ушул Интымак өткөзгөн мааракелерде, иш чараларда же өзүбүз чогулуп бир кече өткөзөбүзбү, баарында сиз ашпозчу боло кетесиз да, даамдуу тамактарды даярдап, анан ошону менен бирге эле угуп калдык да, чебер депчи сизди. Чынбы?
Жоқ, мен шеберчілік өнерім жоқ, бірақ неме тамақ жасашты жақсы көрем. Просто өзім іле. Хобби қатарған өнеріңіз. Анда мындай қылайды. Сіздің шеберчілік өнеріңіз жоқ болса, ошол сіз жасаған нәрсені жасатып көрейді эфирден. Бұл әміне деп ойлайсыз? Әмі бұл гүлдөбөгөн бүчүр алған дарақ, э? Ошондой. Шун гүлдөтүп бериңиз деп ойлоп койдум. Тамаша. Бұны оқо. Жоқ, бұл жақта атайын, биздин ачкан гүлдөр бар. Гүлдөр менен сиз гүлдөтүп бериңиз. Ан бұны мынтелбе жабыштырып койсо керек, бұл пластмасса дейм. Бирок орду менен жабыштырылат. Кана? Сиз биз менен кызыктуу окуяларды айтып бергенче, кайра ошол эле үй бүлөңүз тууралуу айтып бергенче, үй бүлөдө апам атамдар бар. Анан менин 3 уулум, 1 кызым бар. Алар бардыгы мектеп, бардыгы ушундай немелерде. Сиздин балдарыңыз менимче сыймыктанат деп ойлойм. Мен ата экен деген Ооба телеканалдын мыкты оператору жана монтажёру деген, э? Ооба. Анан бүттү неме болуп атам? Сүрдү парабасы. Азыр минута жетпей калат, батырак-батырак. Эгерде түшпөй калды окшойт. Ооба, минута жетпей калса, бул тапшырманы сиз дагы кайталайсыз деп койсоң. Ишке ашыра албасаңыз, гүлдөр калып калды. Гүлдөрү жакшы гүлдөткөндү билбейт окшойсуз. Ошондой шекилде мен билбейт аман. Чындыгын айтсак, 100% деп айтканга болбойт. Өзүңүз деле теле көрүүчүлөр деле көрүп турат. Бир 60% аткарыпсыз, э? Анда эмесе сизге муну белеке берели. Үйүңүздү алып анан гүлдөтүп анан кийин жубайыңызга. Акырында чейин гүлдөтүп аласыз деген, э? Жубайыңызга беле кылып коюңуз, бизден белек болсун. Эфирибизге келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сизге чоң. Ишиңизге ийгилик. Рахмат силерге. Аманчылык, тынчылык. Ишиңерге ийгилик.